Патриархат доору келатат дешип, кыз келиндер көчөдө эрмектешип, эркегиң үйдө кирин жууп, уюн саап. Азыр кыз киши терметпей калган бешик. Байкалып турат коомдун да кирдеши. Күйөө тандап издешип, четтен иргешип, жакканы болсо, хөв жүрсөң дешип, бат эле тойдун борсогун жешип. Ток этер жери негизи мындай эмес. Чыгыш таасири аларды кылды мерез, кылды мээкайык. Массалык маалыматың какшап бүтпөгөн баягы эле эрес. Ойду бузат го шайтан берип буйругун. Көрдүңбү дейт тигил кыздын куйругун. Напсиңди угуп аңдып бар дейт артынан. Төшөк кумарын бүгүн сага буйрудум. Дүлүгүп дене сенин кийингениңден, ойдо бузулуп, кыса кармап белиңден. Секир балкондон, качып чык эриңден. Сойку кыз чыгып кече алган келинден. Көчүп келип көбүнчө окуп борбордон. Канча секелек этек тыйбай кор болгон. Көрсө болот дейт түнкү каттам жолдордон. Алыс уча албайт, айланасы тордолгон. Ичилип шарап запойдо айларга ташталып калат көз көрбөгөн жайларга. Түнкү көпөлөк деген кесип тандалып, кызмат көрсөтүп кутурган бир байларга. Иштемиш этип дүңгүрөтүп Москваны. Канчасы жүрөт кир төшөккө жасталып. Аңгекте жашап сүйлөшөт да асканы. Ойлонсоңчу, эй, кыяматка аз калды. Бул 21-кылым, акырын жетпейт акылым. Өзгөргөн доор, замана оор. Ойнотор бир күнү эми ойготор тор. Кыргыз салты кор. Көрөсүң көчөдөн кызыкты, кара сызыкты, кызыктуу ырды, кызыктуу. Ыңгайсыз абал, таппайсың амал. Ушундай заман узаган алыс кадам мода Европадан. Кыска кийимдер чийилген, жазалма сулуулук, кирпик кашы ийилген, санга чапташкан шымы көрүнүп, баары кызыл жашылы. Кыска көйнөгүң көрүнүп, белиң, бөйрөгүң сулуу кой коет. Келбетиң боеп көрүнүп, саның, курсагың, киндигиң кимдигим сындайт ырсабым. Билгиниң жабың көрүнбөсүн бир жагың. Бир жериңе сайыла түшөт канжарым, төгүлөт анан кан жаның. Кыз жигитке тарбия жок, көбүшкөн, бири бирин сөгүшкөн же деп көнүшкөн. Адеп жок, көптү көрүшкөн, көрүнүп көзгө көчөдөн эркин өбүшкөн. Жинденет улуу муундар муну карап, кантип сага жигит суктанат? Негизи кыздын кырк чачы улуктанат. Мына ушунун айынан кыз бактысыз болуп калат. Түтөтүп чылым, тумандатып ал ордун түтүнүндөй самордун. Эркек чексе мейли эле, мен кызды көрүп жин болдум. Окшошуп алып түнкү үкү куштарга, ичимдик ичип жүрөт отуруштарда. Селки кериле кучагын жайганда, чакырылып сулуу мейманга, кыз сапатын жоготуп, окшошуп айбанга. Кыларга иши жок, жүрөт эс алуучу жайларда, эс алуучу жайларда.